Короче, кеп мындай: биз Канат байке экөөбүз впервые Кыргыз премьер лигасынын футболуна келдик. Анан Канат байке футбол түшүнбөйт экен, көрсөчү, калп эле ар бир нерселерге бакырып атат. Ура! Бул жакта, короче, Кыргыз Алтын менен эме ойноп атат, Талант менен. Сиз бир нерсени түшүнүп атасызбы? Алтын, алтын көп болуш керек, ошону түшүнүп атам. Азыр таланттар көп да, түшүнүп атасызбы? Таланттар көп. И анан дагы бир кошо кетчү нерсе, бул жакта кызыктуу факт бар экен. Орус бир туугандарыбыздын бойлору узун да. Анан бул командада, тиги командада тең эки защитник центральный, анан вратарьлар орустар экен. Карагылачы, мына бул биринчи команда орус турат, бул жакта да орус турат, эки защитник. Анан тээ жакта дагы эки орус турат экен турат оборонада, и вратарь орус. Ким утат? Айтор, ушундай сонун. Сиздин Кыргыз Алтыныңыз жокпу? На 93-й минуте посмотрим. Кыргыз Алтын! Ошондой. Ошондо бизге бул интеграция акча төлөдүбү же төлөгөн жокпу? Жок, Кыргыз Алтын эме, эртең байланышта бар, сүйлөшөбүз. Кыргыз Алтын, бизге жазып койгула, официальный амбассадор болгонго даярбыз. Могу Канат байке точно. Да. Анан бирдеке кылгыла эми, уткула да. Алтын берип болсо да.